Чакыра алсак, алдыда биринчилерден болуп Ынтымак тайпасы, тарбиячы эжекеси Жолдошалы кызы Мадина эжеке. Бийик максат жаралып, бирге өсүп баралы, бирге ырдап көңүлдүү биздин сонун балалык. Экинчи тайпа, Күч бирдикте тайпасы, тарбиячы эжекеси Рустемова Илназ эжеке. Бир жерге турбай жай алып, өтөсүң билинбей балалык. Кейиген менен биз келсең, келбейсиң кайра жаралып. Биринчи келе жаткан тайпа, Манас тайпасы, тарбиячы эжекеси Айбекова Алтынай эжеке. Бала бакыт баарыбызды кубанткан, ата тегин кылымдарга уланткан, алып келип ийгиликтин башатын, алып тилинен Теңир берсин батасын. Түздөн түз биздин команда, биздин уран. Ушундарда биде салып жүрөбүз, ынтымакта биз бардыгын жеңебиз. Ынтымак, ынтымак, ынтымак! Башкарган болду асыл жерди мекендеп, кыргыз эл болду. Байыркы көчмөн элденбиз, баатырлар чечкен тагдыр. Эр уулу менен тең кылган абаке баккай, аттан көк талдың сайып жүрүп бак кылган. Сенин апаң жок, ал сага эмне экенди билесиңби? Кебетеңди сыйрып, башыңды уултап кылбасаң гана келген. Ме, дагы жолу келсе, атып өлтүрүп сал. Ак Шуңкар лагеринде турабыз, балдардын лагеринде. Бүгүн мына ушуга чейин Кара Бура, Манас районундагы балдардан ар бир агымда 75тен бала келебиз алып, буюрса, мынакей үчүнчү агым менен биз жабылуу ушу аземине катышып отурабыз. Негизинен мына бул жылы бизде ушул Ак Шуңкар лагеринде 75тен үч агым эз алды балдар. Булардын баардык жагын финансирование ушу профсоюздар тарабынан болду. Мындай биз байкадык, карадык, балдар дагы ошол өзүнүн эз алуусуна ыраазы, жакшы. 10 күндөн булар баягы эз алуусу болуп атат. Эми негизинен баардыгы тең ушу биздин Федерация профсоюз Кыргызстандан акча бөлүнүп каралды. Бирок мындан башка дагы бизде Барчын лагеринде дагы, ал жакта дагы төрт поток менен балдар эз алышып атат, эз алышууда азыр дагы ушул боюнча. Анан биз ушу балдарды эз алуунун дагы бир аземи болуп, биз көлгө дагы 65 бала жибердик да. 65 бала көлдө азыр эз алып, мына 2-3 күндөн кийин Таласка кайтып келет да. Мен ойлойм, бул балдар үчүн дагы, ошо ата энелер, бунун баардыгы тең мугалимдердин, врачтардын, мамлекеттик кызматчылардын, транспорт, маданият, баардык кызматкерлердин, ошо профсоюздун мүчөлөрү болгон эмгекчилердин балдар эз алууда. Бактылуу балалык каалайбыз. Ата энеңерди сыймыктандырган мыкты балдар, кыздардан болгула. Буюрса, өлкөбүздүн өсүп өнүгүшүнө өзүңөрдүн салымыңарды кошкон мыкты инсандардан болушуңарга биз тилектешпиз. Дайыма эс алууңуздар жакшы болсун. Лагерь мага аябай жакты. Биякта көптөгөн досторду таптым. Тамак ашы да жакшы, ремонт жакшы. Эмки жылы дагы келем. Башка жылдары дагы келип, досторубуз менен келгенге аракет кылабыз дагы. Ушул айылдан, Кызыл Адыр айылынан. Давай сен. Мага Ак Шумкар лагери аябай жакты. Тамактары, биякта балдардын баардыгы веселый жүрөт, айтсам, чынын айтсам. Баардыгы таланттуу десем болот. Бияктан мага эч качан эме болгон жок, Ошол. скучно болгон жок. Мен ушул айылдан болгом. Ата энеңе рахмат айтып кой. Ата, апа, рахмат. Бул лагерге баардыгыңар келип жүргүлө. Бул өтө жакшы лагерь экен. Бул жака эмки жылы келейин десем, жашым жетпей калат. Ошо баардыгыңар ушул жака келип эс алып кеткиле.